Бир этаж болуп салына турган үйгө перемычканы куюп бүттүк. Азыр сиздерге кыска нуска айтып түшүндүрөм. Ассалому алейкум, туугандар. Эшик айнектин үстүнө перемычка куюлат, бетон аты. Бул айнек дагы. Алдыга ригель болот. Эки комнат, алды панорамный видте айнек болот, чоң размерде. И бул залдыкы. Так, российский 18дик арматура салдык бул эмеге. Ригельге. Азыр көрсөтөм мына. 18дик российский арматура. Хамыт алтылык зым. Төрттүк, бештик болбойт бул жергечи. Байкасаңыздар, алты уштуктан салынат. Бир хамыттын ичинечи. Бул немеси эни 2,70 да. Эгерде бул жер 4 метр болсо, буну 22лик салыш керек. Эгерде 5 метр болсо, 24, 26 калыңдыктагы размердеги арматура российский салыш керек. Эме сейсмопояс 12лик российский арматура бул. А бунун хамыты бештик болот бул сейсмопоясгачы. Азыр анча мынча умныйлар бар. Буну 22 салып кое бербейсиңби дегендерчи. Арматураны сураңыздар бар базардачы. Буну биз метрин 110 сомдон алдык. 18дик российский. Так, бул үйдү бүтүрүшкө алгам. 2 жылдан бери бүтүрүшкө үй салып жүрөм. Квадрат 15 миңден. Корпусу бүтүшү. Буга эмне кирет? Подушка, фундамент, засыпка, дубал, кирпич, пакса, кам кирпич, полистирблок, пеноблок и газоблоктон куруп бүтүрө беребиз. Так, киргенде холл, бул жакта кухня болот, бул жакта да бир комнат, зал, душ, туалет, бул жакта дагы бир комнат. Ошондо төрт комнат, холл менен беш, душ, туалет менен алты. 16 мышка, 16 мыш. Ошондо 112 квадрат. 112 квадратты 15 миңге көбөйтсөңүздөр, 1 680 000 болот. Суу свети менен 1 700 000гө сүйлөшүп алдым. Себеп дегенде, сууну бул жакта биз азыр Ошто Кеңсайдабыз, жаңы чектебиз. Бул жерде суу жок, свет келген эмес. Светти өзүбүз улап, РЭСтен уруксат алып и светти алып кирип алдык. Сууну өзүбүз алып келип, өзүбүз полный кылабыз. Үйдүн ээси только акчаны берет, келип контроль кылып карап эле турат, болду, башка эч кылбайт. Туугандар, эгерде биздин иш көңүлгө жакса, уста керек болсо, звонок кыласыздар. Биринчи звонок кылып туруп, ценаны тактап туруп, ана шаар иште керегине 1000 сомго турасыздар, ал жерге 2000 сом. Барып көрүп, бабаш алганда ошо 1000 сом, 2000 сомду кошуп коесуздар. Барып бабаш алгандан кийин сиздин заказыңызды алган болом. Сиздин заказыңызды алгандан кийин 25 күн, бир айда ишиңиздерди баштайбыз. Себеп дегенде, бизде очередь. Мага звонок кылгандардын 70%и срочно дейт, срочно болбой калат. Эгерде сиздер жазда үй салам десеңиздер, кышта звонок кылып, ценаны тактап туруп, бабаш берип койсоңуздар, кичине скидкасы менен алабыз, арзандатуу мененчи. Туугандар, каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, суроолор болсо беребиз. Экран алдында телефондо WhatsApp дагы бар, Telegram дагы бар.